Садыр Жапаров Олимпиада ойындарының рәсми ачылыш әземіне қатышу үшін Парижге келді. Президент Садыр Жапаров бүгін 25 июльда 33 жайық Олимпиада ойындарының рәсми ачылыш әземіне қатышу үшін Парижге келді. Мамлекет басшысының борту Ле-Бурже еларалық аэропортына қонды. Сапардың алқағында президент Садыр Жапаровтың тұрықты өнігі үшін спорт, тезірек, бейгірек, күчтүрек, жақшы келешек үшін бірге аталышындағы Париж саммитіне қатышуысы да пландалған. Ысы-көлдегі пансионатқа тегуча қонып жатқан видео тарады. Социалдық тармақтарда Ысы-көлдегі Париж пансионатына тегуча қонып жатқан видео тарады. Анда TikTok социалдық тармағының қолданушысы Париж пансионатына тегуча қонып жатқан видеосын шығарып, «Ким келді, қандай ойлойсыздар» деп жазу қалдырған. Бишкек Нарын Торугартуна жолуна уақытылуу чектөө киргизилди. Бишкек Нарын Торугартуна жолунун 254-255 чакырымында катуу жааган жаандан улам жолго көчкү түшүп, жолду жаап калган. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей, жол кыймылына уақытылуу чектөөлөр киргизилди. Азыркы учурда жол тескөөчүлөр жеринде иш алып барууда. Булак Баракелди. Өлкөдө мугалимдердин арасынан эң көп өргү акысын ким алган айтылды. Быйыл Нарын облустун Атбашы районундагы Карыбек уулу Акматалы атындагы орто мектепте иштеген мугалим Перизат Пешенбаева эмгек өргүдө төлөнүүчү акынын эң жогорку төлөмүн алды. Бул туурасында бүгүн 25 июлда президенттин администрациясынын маалымат саясат кызматынын башчысы Дайырбек Орунбеков социалдык баракчасында бөлүштү. Анын айтымында бул президенттин мугалимдердин айлык акысын көтөрүү боюнча жарлыгынан соң берилүүдө. Мугалим быйыл 187 000 сом өргүү акысын алган. Белгилей кетсек, 1 апрелден тарта министрлер кабинетинин токтомуна ылайык, билим берүүнүн бардык тармагындагы кызматкерлердин айлыгы 50%-дан 80%-ка чейин жогорулатылган. Ошондой эле педагогтордун эмгек акысын төлөө шарттарына өзгөртүүлөр киргизилип, мугалимдердин эмгек акысын ставка боюнча төлөөгө өткөрүлгөн. Чопон ата шаарынын кире беришинде 25 июлда түшкү маал уналардын тыгыны пайда болду. Көпчүлүк уналар Бишкектен көлгө бара жатканын видеодон байкоого болот. Айрым айдоочулар дем алыш күндөрдөгү жол тыгынынан качып, бейшемби күнү жолго чыгышканын айтышат. Тилекке каршы алардын планы ойдогудай болбой, бейшемби күнү эле тыгын жаралды. Кыргыз гидромет 25 июлдан 29 июлга чейин аномалдуу ысык аба ырайы күтүлөрүн Чүй, Ош, Жалал-Абад, Баткен облыстарында аванын температурасы күндүз 35-40 градус, Талас облысынын өрөндөрүндө 33-38 градус ысык болорун эскерткен. Москва шаарынын тургундары, эгерде сиз жакын арада Казакстанга чыгууну ниет кылып жаткан болсоңуз, сиздерге тажрыйбалуу дасыккан айдоочу Жеңиш мырзаны сунуштайбыз. Биздин Альфард заманбап унааларыбыз сиздердин кызматыңыздарда. Узак жолдо сиздер үчүн ыңгайлуу жана кенен. Алдын ала документтерди кара тизмеден текшеребиз, өнөтөп кеткендерге жардам беребиз. Биз пересадкасыз өзүбүз алып кирип чыгабыз. Биздин дарек метро Волгоградский проспект, толук маалыматты Жеңиш мырзадан алыңыздар. +926 867 69 66 +999 964 35 08. Эми Кыргызстанда аталар күнү майрамдалат. Мамлекет башчы Садыр Жапаров Кыргыз Республикасында аталар күнүн жана энелер күнүн белгилөө жөнүндө мыйзамына кол койду. Президенттин администрациясынан билдиришкендей, мыйзам 2024 жылдын 26 июнунда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Бул мыйзам менен жыл сайын белгиленүүчү аталар күнү 15 март жана энелер күнү майдын 3-чү жекшембиси белгиленет. Мыйзам үй-бүлө институтун бекемдөөгө, ошондой эле коомдун өнүгүшүнө, аталар менен энелердин ролун жана салымын таанууга багытталган. Белгилесек, мыйзам долбоорун депутаттар Медербек Алиев, Кубанычбек Самаков, Акылбек Түмөнбаев, Улукбек Урмонов, Марлен Маматалиев, Элмурза Сатыбалдыев жана Айбек Маткеримов иштеп чыккан. Булак Кактус Кежи.
өлкөдө мекен брендиндеги ноутбуктар чогултула баштады. Бул тууралуу бүгүн 25 июлда Кыргыз Индустрия ачык акционерди коому билдирди. Маалымат калайык, мындай ишти ААК-тын алдындагы Кыргыз Электроника ишканасы колго алган. Аталган ишкана буга чейин Acer, Lenovo сыяктуу көптөгөн дүйнөлүк бренддердин атынан ноутбуктар жана планшеттер үчүн тетиктерди чыгарган атактуу кытайлык CloverTech Industries компаниясынан электрондук компьютерлердин жана жабдуулардын сыноо үлгүлөрүн алган. Бул өлкө жарандарына, анын ичинде окуучуларга жана студенттерге жогорку сапаттагы ноутбуктарды, хромбуктарды жана планшеттерди арзан баада сатып алууга мүмкүндүк берет деп айтылат маалыматта. Ишкана өндүргөн продукцияларына кызыккандар KKG сайт аркылуу таанышып, буйрутма бере аларын кошумчалады. Ташиев кызына жана неберелерине документ ала албай жаткан аксакалга жардам берди. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев Ош облустун Алай районунун Сары Могул айылынын тургуну Абдибаб Мусулманкуловдун кайрылуусуна жооп кылды. УКМКнын басма сөз кызматы билдиргендей, Мусулманкулов социалдык тармак аркылуу Ташиевке кайрылуу жолдоп, кызы Динара Муратова менен анын 5 баласына алгачкы документтерди алууга жардам көрсөтүүнү өтүнгөн. Мусулманкуловдун үй бүлөсү буга чейин калкты документтештирүү органдарына бир нече жолу кайрылышкан. Бирок зарыл болгон далилдик базалардын жоктугунан улам туулгандыгы тууралуу күбөлүк алуу аракети ишке ашкан эмес. Абдибаб Мусулманкулов кызы учурда 25 жашта экенин белгилеп, турмушка чыкканын жана 5 баласы бар экенин айткан. Алардын өз үйү жок. Ошондой эле балдардын документтери жок болгондуктан ооруканага да, мектепке да бара алышпайт. Ташиевдин тапшырмасы менен 24 июлда аталган үй бүлөгө 100 000 сом жана балдарга белектер тапшырылды. УКМК бир жуманын ичинде үй бүлөгө документтер берилерин белгиледи. Булак бара келди. Алып үйлөрү жок, квартирада жүрөт. Бир жерге барса эле паспортун гана дейт экен. Шуга бир паспорт жагын жардам кылып алып берчи. Бир койсо айтып сенин бир жолуңду ачайын. Алла Таала ар дайым колдоп турсун. Камчы балам, Садыр балам, рахмат, өмүр берсин, жан болбогул ойлойм. Жаштыктан үстө жүрө бергиле. Элди мана ушундай карагыла. Жакшы. Мана сенин адамдарым. Баардыгы рахмат. Кыргызстаныбыз тынч болсун, аман болсун. Садыр менен Камчы ар дайым жакшылыктан үстө жүрө берсин. Камчы балам, рахмат сага, рахмат. Алла өзү колдоп турсун. Ар дайым ишиңер аракет кылсын, сан болбогун. Өзүңдүн адамдарыңа да жакшылыктар болсун. Алладан не жакшылык тилесең, максат тилекке жете бер, Камчы. Амин. Аллаху. Муфтият президент 2 жыл мурда берген форманы жаңылайт. Муфтият дин кызматкерлеринин бирдиктүү формасын иштеп чыгууга сынак жарыялады. Анда жайкы, күзгү жана кышкы формаларынын сый, параттык кийими, ибадаттык кийиминин дизайнын электрондук форматта жасап чыгуу талап кылынат. Кийимдер кыргыз колоритине дал келиши керек. Андан тышкары президент тарабынан тектирилип берилген формага окшоштуруу дагы зарыл. Белгилей кетсек, 2022 жылдын май айында Садыр Жапаров муфтиятка 3,8 миң форма тиктирип берген. Анын бирин өзү 1 июнда расмий иш чарага кийип чыккан. Бирок анда мусулмандар дин башкармалыгы дагы, президенттин басма сөз кызматы дагы маалыматты растаган эмес. Фантастиканы сүйлөбөйлүчү. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин башчысы сел болгондо тээ учак кана деп сурагандарга жооп берди. Өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажекеев Бишкекте өткөн маалымат жыйынында ноокатта сел болгондо тээ учак кана деп сурагандарга жооп берди. Ал июндун аягында ноокатта сел жүргөндө 1300 адам Апшырада эс алуу жайында камалып калган учур тууралуу кеп козгоп, ошондо тээ учак кана деген суроолор жана сындар көп айтылганын эске салды. Тээ учакка ашып кетсе 6 киши батат. 10 адам деп эсептегенде дагы тээ учак 1300 кишини ташыш үчүн кеминде 130, андан көп дегенде 260 каттам жасашы керек болмок. Ал физикалык жактан да мүмкүн эмес. Тээ учак гана куткаруу иштерин жүргүзөт, көрсөткүлө деген фантастикалык сөздөрдү сүйлөбөйлүчү. Тээ учакка аз гана киши батат. Ошондой эле сел жүргөн маалда жаан чачын болот, асманды булут каптайт, чагылган түшөт. Андай учурда тээ учактын учурууга уруксат берилбейт. Бул эл аралык эреже. Биринчиден биз уча албайбыз дагы. Учсак дагы учкучтардын өмүрүнө жана кымбат техникага коркунуч жаратышыбыз мүмкүн. Күн ачылганга чейин тик учак уча албайт, деди ал.
Сусамырда жайытты қапта баштаған алты ғана мәселесі талқыланды. Чүй облысының Сусамыр өрөнінде көп жылдан бері тамырлап, жайылып, тойыт чөптердің өсісіні зиянды олығын тегізген текенекті жапайы алты ғана мәселесі талқыланды. Бұл туралы аймақты қабарчы білдірді. Сусамыр өрөнінде су ресурстары, айыл чарбажана қайра іштеді өнөржай министрлігінен, районлық жетекчілердің жана жайыт комитеттерінің тиешелі қызматкерлердің қатышуысында көчмө жиын өткөн. Анда жайыт маселесін натыйжалуу, пайдалану жана Сусамыр өрөнінде жыл санап көбөйүп, тамырлап жайылып бара жаткан алты гана. Карагана бадалына каршы күрөшү иш-чаралар белгиленген. Бул зыяндуу өсүмдүктүн таркалуусуна жол бербөө боюнча иш мерчемдер белгиленди. Панфилов районының акиме Бекмат Масаидовтың айтымында Сусамырда 310 мин гектар жайыт жер Панфилов районына тиешелүү. Анын 60 мин гектарын панфиловтуктар пайдаланса, 250 мин гектар аянты чүйдөгү райондорго Талас облусуна жана Жалал-Абадтын Токтогул районуна пайдаланууга берилген. Статистикалық маалыматтарда Кыргызстандагы жайыттардын жалпы аянты 9,12 миллион гектарды түзөт. Ал эми Сусамыр өрөнүндөгү жайыт жердин жалпы аянты 472 миң гектар болсо, акыркы жылдарда алты гана 800 гектарга көбөйгөн. Тамырынан айрымдардын айтуусунда уругунан да тез тараган алты гана жайыт жерлердин аянтын кыскартып, тоют чөбүнүн айрымдарын жок кылуу коркунучу жаралууда. Булак Турмуш кежи.